социалдык кызматкерлер менен таанышабыз. Жардамга муктаж эмес адамдар көбүнчө жардам сурайт дейт. Сиздерде дагы ушундай адамдар барбы? Банкомат сыяктуу кайрылган жарандар өтө көп. Дагы Ташкентке жөнөп атам акча бер дегендер дагы бар. Негизин көп күтүп каласыздарбы? Бир сааттан эки саатка чейин күтөбүз. Эгерде үйүндө жок болуп калса анда кийин кайра барасыздарбы? Иштер менен башка районда экен. Шартына байланыштуу. Ош шаарына эртең келет экен. Эртең барып көрөбүз. Күнүнө көптөгөн инсандын көйгөйүн угуп, ар бир адамдын маанайына, табитине жараша мамиле жасаган, керек болсо убагында психолог, юрист, агайыны болуп кызмат өтөгөн бүгүнкү социалдык кызматкерлер менен таанышабыз. Бүгүн бизде бир аз жемиштүү күн болот деп эсептейм, анткени 40 жарандын үйүнө барып, ар бирин көзөмөлдөп, социалдык изилдөөдөн өткөрөбүз. Биз менен чогулуңуздар. Бүгүнкү берүүнүн алкагында бир күн Primo фонду менен бирге болобуз. Негизинен бул ишкананын жумушу эрте менен саат 9:00 башталып, кечки саат 6:00 аяктайт. Бирок, бүгүнкү планда изилдөө болгонуна байланыштуу таң атпай жумуш башталды. Мен да бул ишканада иштеген Нишан Гүлайым жана Абай мырза менен кошо сапар алдым. Бул каарманыбыз Нишангүл Тажибаева. Кайрымдуулук жаатында иштеп баштаганына так 8 жылдын жүзү болот. Мүнөзү шайыр, сабырдуу каарманыбыз өз ишин сүйүп аткарат. 5 тилде түшчү уруп, кези келсе котормочу болуп иштей алганы менен анын жан дүйнөсү бул жумушту көксөп келген. Эсеп боюнча бүгүн алгыкы 9 адам. Бүгүнкү планда 40 адам жазылган. Баарына жетишти. Жок, үлгүрбөйм себеби ар бир үйдө жарым сааттан отурганда деле бир күндө бир 10-12-13 адамды гана эме кыла алабыз. Пособие аласызбы? Аласыз. Адамдарга келгенде ушинтип күтүп алабыз. Негизи бир саат, бир жарым саат болуп кетет экен. Же болбосо мен үйдө жок болом. Кечинде келгиле деп өздөрүнө удобный убакыт айтат. Бирок бизде саат положено 5 чейин эле көрүшүш керек. 5 чейин. Ошондон кийин үйгө барыш керек, бирок ушундай күтүп калган убактарда кээде 7-8 чейин болуп калат. 7-8 чейин изилдөөдө жүрүп. Негизинен көп күтүп каласыздарбы? Бир сааттан эки саатка чейин күтөбүз. Мына азыр жарым саат болуп калды. Азыркы учурда жарым сааттан бери бир бир эжени күтүп жатабыз. Бир эжени күтүп жатабыз. Ал үйдө, ал үй бүлөнү негизинен социалдык изилдөө өткөрүш керек. Бирок бир аз кечигип жатат. Ушинтип күткөн убактыңызда эмнелерди ойлоносуз? Жумуштан сырткары эмнелерге кызыгасыз дегендей? Жумуштан сырткарыбы? 5 жылдан бери кайрымдуулук чөйрөсүндө жатында жүргөндүктөн мен ушинтип бош калганда ушулардын жашоосуну кандай жакшы жака бурсак, кандай долбоорлор иштеп чыксак. Анткени бизге көбүнчө күйөөсүнөн ажырашкан аялдар, келиндер, эң жаманы жаш кыздар. 2000-чи жылдан 98-97-чи жылкы кыздар. Ошондо жалгызбой болуп калат, э? Жалгызбой. 2-3 баласы бар. Өздөрү университетти бүткөн эмес, окуган эмес. Баягы күйөөдөн чыккандан кийин ошо өзүнүн үйүндө жеңелерине чогуу жашай албай калган. Анан аргасыздан квартирага чыгат. Квартирага чыккандан кийин алар кыларга иши жок. Анткени иш кылайын деп чыгып кетсе, балдарын караганга адам жок. Үйдө турайын десе акча жок. Же алиментти күтүш керек, же өлкөдөн жөлөк пулду күтүш керек. Экеле вариант. Ушуну мындай бир кризистик борбор ачыксакпы, же күйөөсү менен эркек менен аялдын ортосундагы мамилени жакшыртуу деген семинарларды өткөрүп, кандай кылсак деген ойлор менен жүрө берем. Бул Абай Акимбеков,
учурда 23 жашта. Аз сөз болгону менен өз жумушун мыкты аткарып, тактыкка ээ. Нишангүл айым менен чыныгы жардамга муктаждарды аныктоо жумушуна көмөктөшөт. Азыр ошондой, эгерде социалдык изилдөөгө бара турган адамыңыздар, мындайча айтканда карман, эгерде үйүндө жок болуп калса, анда кийин кайра барасыздарбы? Ооба, мисалы бул азыркы чалган эжебиз иштери менен башка районда экен. Шартына байланыштуу Ош шаарына эртең келет экен. Эртең барып көрөбүз. Түшүнүктүү. Эми кайсына чалып көрөбүз? Адреске карап туруп тандайсыз да, э? Ооба. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Эже, мен Премиум фондунан Абай. Сүйүмкан эжесизби? Ооба. Эже, сизге чалдым эле го. Эми Разакова 42-де турасыз, э? Үйүңүз ошол жакта болобу? Ооба, Разакова 42-де. Азыр үйдөсүзбү? Жок, азыр үйдө эмесмин. А, үйдө эмессизби? Качан болот үйдө? Үйгө дейдүү кеч болуп? Кечинде болсо. Биз социалдык изилдөөгө барайлы дедик эле. Сиз бизге арыз таштаган экенсиз го? Ооба. Жардамга. Аз келе аласызбы? Азыр келем дейби? Үйгө. Канча убакытта келесиңер? Азыр 15 мүнөттө барабыз. Макул, барып турам. Келип туруңуз, а? Ошондо кийинки жол сапарыбыз кайсыл жакта? Кийинки Ош Разакова 42-де. Разакова. Премиум кайрымдуулук фондунда 5 жылдан бери иштейм. 2019 жылдын декабрынан бери иштейм. Эртең декабрда уже 5 жыл болот. Негизи бул Премиум кайрымдуулук фонду качан түптөлүп башталды? Премиум кайрымдуулук фонду официально түзүлгөнүнө 2005 жылдан бери иштейт экен эле. Андан кийин 2019 жылы биз Актилек Бегалы байке менен үчөө официально иштеп баштаганбыз. Негизи бул кесипке келүүңүзгө эмне түрткү болгон? Эми сүйүп келгенсизби же кесибиңиз өзү соц кызматкер беле? Жок, мен кесибим боюнча өзүм переводчикмин, котормочу. Кайсыл тилдерди? Англис тил, немец тил, тажик тил, анан орус тилде котормочумун. Бирок бул кайрымдуулук жаатына келген себебимдин 4-5 негизи бар. Бирок эң негизгиси бул мен өзүм дагы 2015 жылы Германияда чоң операциядан өткөнмүн. Ошол убакта мага кайрымдуу адамдар жардам берген. Ошодон кийин өзүм дагы ушундай муктаж адамдарга жардам берейин деп чечкем. Демек 2016 жылдан бери кайрымдуулук жаатында иштеп келем. Эгер 8 жылдан бери бул кесипти аркалаган болсоңуз, бул кесипте көптөгөн кыйынчылыктарды көрсөңүз керек. Анан кесибиңиздин кыйынчылыктары жана жеңилдиктери жөнүндө айтып кетсеңиз. Болсун! Биринчи жакшы жагын айтайын. Кесибимдин жакшы жагы бул элге жардам беребиз. Коопчулук иштерди жасап, элдин кубанычына, жылмаюусуна себепчи болобуз. Негатив жагын айтсак, эртеден кечке негативный нерселер биздин эмеде өтөт ишканада. Анткени оорукчан адамдар, баласы ооруган адамдар, турмушунда кыйынчылык көргөн адамдар, күйөөсү менен ажырашкан келиндер, айтор дүйнөсү жашоосунда проблемасы бар адамдар бизге келип, биз менен бөлүшүп кетет. Ошолордон калган негатив бизди бир аз кыйнап коет. Ошол сиз башыңыздан азыр ушунча жылдан бери психолог катары болуп калыпсыз да, келген адамдар менен мамиле кылыш бир аз кыйын болбойбу? Адамдар менен мамиле кылганда бизде кыйынчылык жаралбайт. Анткени ар бир адамдын өзүнүн маанайына жараша, өзүнүн жагдайына жараша алар менен сүйлөшөбүз. Мисалы ооруган адамдар менен башкача, үй бүлөсүнөн ажырашкан келиндер менен башкача дегендей, ар кимисинин өзүнүн көйгөйүнө, проблемасына карап
мамбе жасайбыз. Бир эле менмиз, ошо биз менен чогуу иштеген коллегаларыбыз, ар бирибизге бөлүнүп адамдар келет. Ошолордун баарынын тилин тапканга, ошолордун көйгөйүнү ордунда чечкенге биз аракет кылабыз. Анткени ошолордун тили менен сүйлөшбөсөк, аларга да кыйын болот, бизге да кыйын болот. Кыймап кайрымдуулук фондунда айына канча арыз кабыл кыласыздар? Арыздардын ичинде мисалы жардамга муктаж эместер да болуп калабы? Ооба, Примов фондунда бейшемби, ар бейшемби сайын жарандар кабыл алуу күн, эртең менен саат 9:00 кеч саат 5:00 чейин уланат. Кээде күнүнө 20-30 адам, 40 адамга чейин келет. Анан ооба арасында муктаж эместер дагы келет. Себеби элдерден угуп Примов фонду бар экен, ушинтип элдерге жардам берип атыптыр, биз деле барып көрөлүчү, бизге деле береби экен деген адамдар да бар. Негизи кайсыл критерийлерге карап чыныгы муктаж экенин билесиздер? Фонддун уставы боюнча биз колунда жок үй бүлөлөргө, чакыр үй бүлөлөргө матодиночка жалгыз бой энелерге, оорукчан балдарга, деги эле операцияга же дарыланууга муктаж жарандарга жардам берет. Негизги максат бул жетим жесирлерге жардам берет. Кызыктуу окуялар андан көп эле болот, бирок негизги кызыктуу окуяларыбыз бул жарандарга жардам берип, ошол жардам бизден жардам алгандан кийин оорукчандар айыгып кеткендери болду. Мисалы чет өлкөгө да жөнөтөбүз да. Чет өлкөгө барып 10 жылдан бери операция боло албай жүргөн пациенттер операция болуп келип кубанган күндөрү болду. Бул биз үчүн кайталангыс көрүнүмөн деп айта алам. Ар бир иштин өзүнүн бир көйгөйү, кыйынчылыгы бар демекчи. Бул жарандар үндөдө дагы өзүнүн көйгөйү болот. Анткени ар кандай жарандар бар. Ооруйт, психологический жактан ооруган, жабыркан адамдар бар, руханий жактан жабыркагандар бар. Анан баягыдай жугуштуу оорулар менен ооруган дагы жарандар болушу мүмкүн. Ошол үчүн биз өзүбүздү коопсуздугубузду сакташ үчүн масканы тагынып, кээде перчаткалар кийип барып элдерин текшерип келебиз. Көптөгөн изилдөө өткөрүлгөн соң кызмат ээлери кандай суроолорду берерин, ар бир адам менен кантип коммуникацияга барарын байкадым. Бир карап отурганда оңой көрүнгөнү менен эртеден кечке чейин күндүн ысык суугуна карабай ар адамдан кабар алып, кайсыл абалда экенин, эмнелерге муктаждыгы бар экенин аныктап, өз көздөрү менен көрүп, билип кетүүгө аракет кылышат десек болот. Алар менен бирге жүрүп, кылган жумуштарын жасоого аракеттенсем да, үйдүн босогосун аттагандан кийин социалдык кызматкерлердин берген суроосунан баштап жасаган аярлуу мамилеси, бир учурда психолог болуп, чын менен калпты айырмалай билүүсү мени таң калтырды. Канчалык бул кесипти аткарууга, аркалоого аракет кылганым менен бул ишке көп жылдар бою тажрыйба керек экенин түшүндүм. Жардамга муктаж эмес адамдар жардам сурайт дегенде ооба. Себеби чыныгы муктаж адам үйүнөн чыгып жардам издей албай, үйдө кантет экен, кактан жол табат экен деп отуруп акырында алар жардам ала албай калышат. Бул жардам алып үйрөнгөн баягы ар жерден акча таап бекер мисалы бул жерден алып ал жерден алып көнүп калган адамдар ооба келип бүгүн бизге келип жардам алса, эртеси барып башка кайрымдуулук фонддорго барып жардам алып ошону кесип кылып алган жарандар да аз эмес. Андай жарандарды сиздер кантип байкайсыздар? Мисалы мен ишенишим мүмкүн да, сиздер ошол мындай азыркы тилде мошенник деп коет, мошенниктерди кантип байкайсыздар? Мошенниктерди биз баягы биз социология илиминде психологияны биз окуйбуз. Эми башынан киргенде эле билбесек дагы сүйлөшүп отурганда баягылар менен маектешип жатканда
алардын чыныгы муктаждыгы бар. Же болбосо баягында келип жөнөкөй жеңил акчаны алып кетишкен максаты бар экенин ошо жерден билип алам. Анан албетте арыздарын кабыл алгандан кийин үйлөрүнө дагы барып көрөбүз. Эгер чыныгы муктаждар болсо аны көзүбүз менен көрөбүз. Чыныгы муктаж эмес адамдар болсо аны деле байкасак. Биз алардын суроосуна суроо менен жооп беребиз. Мисалы, алар мен силер бизге жардам бересиңерби деп суроо берген болсо, биз кайра суроо менен аларга жооп беребиз. Мисалы, биз жардам берген менен барып текшеребиз. Айыл өкмөтүнө барып сурайбыз. Ар бир айылда же ар бир райондо өзүнүн социалдык кызматкерлери болот, өзүнө белгилүү. Ошолор менен барып текшеребиз дегенде эле алардын жалган айтып жатканы өздөрү эле чыгып калат. Анткени айыл өкмөткө барабыз десе, бул айыл өкмөткө барып мен абалымды жашап алалымды сурап, а мен туура эмес айтканым билинип калат деп ошол жерден кармакча болот. Эми мындай коркунучтуу коркутуулар мындай коркутуулар болорбу? Ооба, коркутуулар өтө көп болот. Инсага берем же дагы башка нерселер менен коркутат. Силер эмнеге элдерге акча берип атасыңар, бизге акча бербей атасыңар дегенде коркутуулар, анан телефондорун жандырып видеолоруну тартып алып, булар мыналар эмне мынтип акча бербей атат деп ушундай учурлар көп. Банкомат сыяктуу кайрылган жарандар өтө көп. Аларды биз ушу жүзүнөн келгенден таанып калганбыз. Алар жылына 12 ай болсо ай сайын төлөйт. Мисалы мен башым ооруп атат, мага акча бер, мен продуктам калбады, мага акча бер, мен даже Ташкентке жөнөп атам, мага акча бер дегендер дагы бар. Банкомат сыяктуу колдонгусу келген жарандар өтө көп. Социалдык кызматкердин эң мындай жемиштүү иши бул өзү эле айтып аткандай социум, же болбосо коомго жардам берүү. Коомдогу кыйналган адамдарга бир сөз менен айтканда муктаж болгон руханий материалдык жактан, руханий жактан, психологиялык жактан жабыркаган адамдарга жакындан жардам берүү бул социологдун иши болгондуктан бул ушунус менен жемиштүү деп эсептейм. Бул иш жан дүйнөңүзгө кандай сезимдерди берет? Бул иш мен өзүм жаралгандан эле ушинтип коомдук ишке, коомго аралашам деген нерсе менен жаралган окшойм дейм. Анткени эл менен элсин деген сөз барго. Эртеден кечке эл менен иштеп, мисалы биз күнүнө жолукпады дегенде 10-10 15 ден адамга жолугабыз. Ал адамдардын психологиясы ар башка, алардын түшүнүгү ар башка. Ошолордун ар бири жакшы жагы менен да бизге чоң мугалим, жаман сыпат жагы менен дагы бизге чоң мугалим. Ошол үчүн ар бир адамга жолукканда биз ошолордон кандайдыр бир өзүбүзгө сабак алуу менен мындай пайдабызды ошо кандай десем болот. Ошолордон сабак алуу менен биз дагы өзүбүзгө бир пайда келтирип атабыз деп ишенем. Эми күндө эле элдерге жардам берип, элдер менен акчасы бар адамдардын ортосунда көпүрө болуп келебиз. Бирок эң кубанычтуусу бул оорукчан балдарды биз чет өлкөгө больницага жөнөтөбүз, операцияга. Мисалга алсак, бир жүрөк ооруган өлкөдөн бир баланы Кыргызстанда болбойт операция, уже бул өлөт жат эме даярдана бергиле дегендей сөз менен больницада чыгарып берген. Ошол баланы срочный порядке эме кылып Турцияга жөнөтүп операция болуп келип, азыр бала жашап мектепте окуп жүрөт. Ошондой учурлар көп эле болгон, бирок ушул нерсе өтө кубаныч тартуулаган. Анткени бул бала бир үйдүн жалгыз баласы болгондуктан ата энесинин үмүтү үзүлүп калган. Бирок Кудайдын алдында дагы, ошол үй бүлөнүн алдында дагы себепчи болуп ошол баланы жашап кетишиге өрнөк түз алдык. Аябай керемет, аябай сонун.
Эми айтып калдыңыз, көптөгөн инсандарга жардам берип деп. Ошондо айына канча үйлөргө жардам берип кылсыздар? Орточо эсеп менен айтканда айына 85-90 адамга чейин жардам берип. Булардын акчалай жардам болушу мүмкүн. Азык-түлүк алып берүүбүз. Анан бизде атайын ушул социалдык анан медициналык долбоорлорубуз бар. Ушул долбоорлордун алкагында көптөгөн элдерге бир эле Ошто эмес, Алай, Кара Кулжак, Кара Суу, Араван, Чоң Алай кече жакында Баткен областына чейин барып жардам колун сунуп келдик. Маектешкен ар бир адам бизге кандай энергия тартууларын аңдай бербейбиз. Бирок көйгөйү менен бөлүшкөн учурда кайсы бир деңгээлде оорчулукту аңдайбыз. Эми элестетиңиз. Прима фондунун кызматкерлери күнүнө жок дегенде 15-20 адамдын тагдырын угат. Оңой көрүнгөн жумуштун артында опол тоодой күч керек экендигин мен 5 адамдын абалы менен таанышканда эле сезиле түштү.